Ушул Кут компаниясынын үйүнөн биздин жумушчуларга, ушул швеяларыбызга азыр бүгүн сегиз квартира, тогуз квартира алып атабыз. Кудай буюрса, мындан дагы, мындан кийин дагы алабыз. Үй жоктугуна байланыштуу миграция, мигрант болуп сыртка чыгып кетип атпайбы. Ар биринен эле: «Эмнеге кетесиңер, ал жакта деле, бул жакта деле зарплата бирдей эле го», — десе, Кыргызстанда эч качан акча топтолбойт, ошон үчүн биз балдарыбызды таштап коюп, Россияга барып, Россиядан үй алыш үчүн кетип атабыз деп айтчу эле. Буюрса, мына биздин кыздарыбыз аябай сүйүнүп, балдарыбыз сүйүнүп атат, анткени булардын ошол эң негизги максаты ушул үй болчу. Мына Кут компаниясына чоң ыраазычылык билдиребиз. Аябай сонун условияда, эч кандай первоначальный взносу жок, эч кандай проценти жок, ушундай сонун үйлөрдү бизге мына берип атат, биздин жумушчуларыбызга. Буюрса, дагы мындан ары дагы көп көп ийгиликтер, көп көп жумушчуларыбызга үй алып берген максаттарыбыз бар. Азыр мисалы бул стартовый, бул 10у, а дальше биз 50-60 кызга дагы, андан да көп кыздарга, балдарыбызга үй алып бере турган максатыбыз бар. Кут компаниясына ийгилик, Аллах ыраазы болсун, ишиңиздер ийгиликтүү болсун.